59-забур. Ырчылар тобунун башчысына. Шушан Эдут күү аспабы менен. Үйрөнүү үчүн Дөөттүн жазуусу. Дөөттүн Месопотамиялык Сирия жана Собалык Сирия менен согушкандагы жояп кайрылып келе жатып, Туздуу өрөөнүндө 12 000 эдомдукту кыйратканда жазган жазуусу. О Кудай, сен бизди четке кактың, бизди талкаладың, бизге каардандың, эми бизди кайра тургуз. Сен жерди титиретип, жарака кетирдиң, анын бузулган жерлерин айыктыр, анткени ал титиреп жатат. Сен өз элиңдин башынан оор күндөрдү өткөрүүсүнө жол бердиң. Бизди баш айланта турган шарабыңа тойгуздуң. Кудайдан корккондорго тууңду бер. Алар аны чындык үчүн көтөрсүн. Сенин жакшы көргөндөрүң куткарылсын. Мени өзүңдүн оң колуң менен куткар. Мени ук. Кудай өзүнүн ыйык жайында мындай деди: Жеңишке жетем, Шекемди бөлөм, Сукот өрөөнүн өлчөйм. Гилатта, Менашеда меники, Эпрайым менин башымдагы туулга, Жүйүт менин бийлик таягым, Маап менин жууна турган чылапчыным, Эдомго өтүгүмдү сунам, Пелишти жерин жеңип, салтанат менен чыгам. Ким мени бекем чептүү шаарга киргизет? Ким мени Эдомго жеткирет? Кудайым, сен бизди таштап койдуңбу? Кудайым, биздин аскерлер менен согушка чыкпайсыңбы? Бизге кысталышта жардам бер. Анткени адамдын жардамы курулай убаракерчилик. Кудай менен күчтүүбүз. Ал душмандарыбызды кулатат.